Саламатсыздар мы окуучулар. Биздер тагы да ары карата кезекти сабагыбызды жалгастырайык. Мына Абдымомун Желдибаев атабыздын мына өткөн сабактарыбызда биздер мына Эрке Салкын Күйүнүн 2-чи сандан баштап 3-чү санга дейин келген болотунбуз. Эми мына 3-чү сан менен 4-чү сандын арасы өтө кыска. Бул мындай болуп келет. Келип токтойду. Биз энди ары карата 4-чү сандан баштап 5-чү санга дейинги аралыкты азыр көрсөтөйүн. Ал энди 4-чү сандан баштап келген кезде биздер мына кичи сагага келип туруп баштайбыз. Мынакей. Bizler de 4-ci sanğa gelip barı toxtadık. Sonda biz 2-ün qosıp oynap qaz 1 görsetip, 3-ci san, yani 4-ci san. Osı 2 aralıqtı oynap 1 görsetip, mineki 3-ci sandan bastap atırım. Келди. Энди биздер осылай ар бир сабактарыбызда осылай видеоларыбызды жиберип коюп отурайык. Жаксы балдар жалпы атсалысууларың жаксы үйрөнүп, багыттарыңды жаксы, жаксы келе жатырсыздар. Шунда энди түшүнбөй аткан жерлерде өткөндө окуучулар жекеме жиберип, WhatsApp'ка мына сандык жүйөдө жазылган жерге мына белгилеп туруп, агай мына жери калай деп сурап, осы багыттарыңызды даймаңыздар. Бұйырса, талаптыға нұр жауар дейді. Біздер осындай әрекет амалдар жасап отырып, бұйырса, арғата үйрене береміз. Ал, сәттілік. Thank you.